Так, бул жерде вывих турат. Могу берцовый костьтун головкасы кызыл ашка кие турган жер кийген эмес да. Ошонун натыйжасында сиздики шишик болуп, отек болуп аткан ушул болуп атат да. Эмне болуп кайрылды эле? Айылда эле тепкичтен түшүп кетип атканда балам алаксып калдым да, аркамда балам келип аткан сүйлөп. Тегиз эле жерден басып баратып кайрылды? Мындай тепкич болчу. Кайсы жерден келдиңиз? Оштон. Эмне деген жер? Юго-Восток. Юго-Восток. Тепкичтин акыркысына коем деп ошого койдум деп ойлосом, балам аркамда келаткан болчу, сүйлөп атып эле койгон болчумун, үстүнө жыгылып калдым да өзүм. Мындай тегиз жер беле? Иштетиңизчи, иштетебиз, тез тез. Тез тез. Жок, тегиз эле ошо 3-4 тепкич болчу. Билиндиби? Ооба, билинди. Оштон келгиче да бутум шишип кетти. Азыр келбей силерге. Иштетиңизчи, азыр байландырабыз. Өзгөрдү? Тез тез тез. Ичиңиз менен жатыңыз, чыккын көрүңүз. Наоборот. Курсак менен жатабыз. Көп эле жатабыз. Эч нерсе болбойбу? Жок, эч нерсе болбойт. Чыккан менен даярданыңыз. Болду. Бош болуп туруңуз. Бош. Бош. Бош турабыз, э? Бүттүбүз эми, салып койгонго. Коебуз. Бош. Иштетиңизчи, тез тез. Тез тез иштетебиз. Тез тез оңго солго. Оңго солго иштетебиз. Жерге түшүп басыңызчы. Басканыңызды көрөбүз. Акырын түшүп басабыз. Түшүп колдон басыңызчы. Коркпой басабыз, салмак таштап басабыз. Жанагыдан азая түшүп турбу? Азая түшүп тур. Түз аянбай аткандай. Азыр жеңилдеп калдыбы? Жеңилдеп калды. Мына бутуңуздун учу менен туруңузчу. Коркпой турабыз. Э, бисмилла. Мына. О! Азайып турбу? Бир аз ооруп. Эми ары бери басыңызчы. Басканыңызды көрөйүк. Эми бери басыңыз. Түзөлүп калды. Түзөлүп калдыбы? Кыйла. Аллага шүгүр, э? Машалла. Жакшы, муну өзү негизи салганда өзүнүн ыры менен салыш керек да. Түшөт өзүнүн правиласы мененчи, баягы күчкө салып, бурап салган болбойт да. Азыр эми буну мындай кыласыз. Үйгө барасыз дагы, кир самун менен бутту жылуу суу менен көбүртүп жууйсуз. Масканы тагабыз. Жылуу суу менен жууп туруп, андан соң домашний жумуртканы аласыңар. Домашний жумуртканы алып туруп, сарысын бөлүп алып чабасыз. Аралаштырып туруп, ошол жерде смазать этип туруп, үстүнөн газета болсун, гезитти коюп туруп, үстүнөн пленка коюп туруп ороп байлап коебуз. 3 күн ошондой жасап коюңуз. Анан болсо бир эртеңги же бүрсүн контрольныйга берип атпайсыз. Хорошо? Кандай сезип калдыңыз өзүңүз? Жакшы, оорусу калып, мына тегиз коюп калдым го. Болобу? Мынтип коет элем да мен. Бул может. Жакшы, нормально. Нормально болду. Рахмат, колуңар катты болсун. Алла ыраазы болсун.